Урматтуу Жети кабардын көрүүчүлөрү, биз азыр Бука базардын ичиндебиз. Бука торпоктордун баасын билип өтүп, андан ары саан уйлардын, кунажындардын баасына кезек келет. Мына ушул порода букаларды сурап көрөлү. Сизденби, аба, породалар? Бул аканики. Кимден? Сизденби, ака? Үч баш тең. Кайсы порода булар? Герефорд. Герефорд да. Жаштары кандай? 2 жаштан үчөө тең. Буга чейин саттыңызбы? Дагы бар беле? 140 миңден. Баасы канча? 140тан. Айтылышы. Кемитип бересиз. Элдер канчага көтөрүп атат эң көбү? Потолок. 115 миңден сурашып атат. 115 000 сураптыр, бербей атасыз бирок. Каерден келген булар, ака? Араван. А? Араван. Араван. Араванга каяктан келген? Россиядан. Россиядан келген, а? Үйдө баккан окшойсуз, а? Россиядан келгенден кийин. Канчага саттыңыз мен келгичейин? Жок, бүгүн жок эле, үйдө сатып атат. Сата элексиз. Үйдөн нары сатасыз. Үйдө барбы дагы? Канча баш бар? 15 та. Охо. Сарай толо экен да. Жети кабар. Болсун, болсун. 115тен сураптыр. Эми дитиңиз канча, ака? Канчага сураса берип бересиз? Оюңуз бар да эми. 120нын үстү алып сатып калды. 120дан үстү сураса сатасыз. Жакшы. Номериңизди айтып койсоңуз, Араванга барып, балким үйүңүздөн алса керек. Көрүп аткандарчы. Базарга келе албай калса. 73 менен. 0773 менен 98 98 54 54 74. 74. WhatsApp'тагы барбы? WhatsApp. Мына ушул Билайн номерге байланышып, Араванга барып алсаңыздар болот. Ар базар келсеңиз керек сиз бул жерге, а? Жок, бүгүн эле келдим. Бүгүн эле. Башка Өзгөн, Куршап, Алай жактарга барасызбы? Барбайсыз. Эң жакын ушул жер. Биз Араванда эле сатабыз. Араванда да бар да, мал базар. Жакшы. Базар күнү барабы? Мынакей, достор. 140 миңден кеми бар дейт. 120дан үстүн сураса берип берет экен. Эми өзүбүздүн мына кыргыз букаларга өтөлү, порода эмес. Канча болду? Ассаламу алейкум, ака. Жакшысызбы? Үйдөгүбү? Дыйканчылык, а? Базардык экен. Жашы кандай бунун? Билесизби? 1 жаштан өткөн. Пулун канча деп атасыз? 55 000 кеми бар да. 55 000 кеми бар дейт. Мына. Канчага сурады, ака? 50 сурады. Бербей койдуңуз. 50 сураптыр, бербептир. Мына ушуну сурап көрөлү. Ассаламу алейкум, таксыр. Жакшысызбы? Ушул буканы канча деп атасыз? 55. Кеми бар. Канчага сурады элдер? Потолок 44кө сурады, бербедиңиз. Бу канча экен? 44кө бербептир, достор. Чоңураак букаларды дагы сурап көрөлү. Канча экен бу? Ассаламу алейкум. Мынау сатылган окшойт, аба? Азыр гана сатылдыбы? 76 миң бул. 76? 76 миңге саттык дейт ушуну. Ушул буканы. Жемделген бука экен, достор. Мына. Мына жерде 3 бука байланып турат. Бул жакта баа болуп атат окшойт. Ассаламу алейкум, аба, жакшысызбы? Үчөө сизден окшойт, а? Кимден? Сизденби, ака? Сатылдыбы? Баа болуп атат окшойт. Мына ушул бука азыр гана сатылыптыр. Канчага саттыңыз, ака? А? 147 миңге сатыптыр ушул буканы. Жок. Өзүбүздүн айылдаш. Мына ушул буканы сурап көрөлү. Мен мына Степан деген айылдашым. Үйүңдө баккан окшойсуң да, Степан, а? Ооба. Канчада атасың баасын? 90го бербей атам. 90го бербей атасың. Канчага бересиң деп? 95ке берем. 95ке берем дейт. 95ке сурай атат анан. 90го бербей атам. Сурап атышат. Аз-маз кошуп атышат. 90дон бир аз көтөрүп атат дейт. Баасы чыкса берип берем дейт мынакей. Жашы канча бунун? Жашы полторашка. Полторашка, 1,5 жаш. Мына учурдан пайдаланып айтып коеюн, баягын бүтүрүп берип кой, а? Болуптур, ооба. Майли, ийгилик. Эми бир аз чөнтөккө бап алып бага турган букалардын баасын билип көрөлү. Ассаламу алейкум, таксыр. Бул бука канча жашар? 1 жашка чыга элек. 1 жашка чыга элек. Демек, сүт эмет? Алып бага турган бука турбайбы бул, а? Байлай турган бука экен да. Пулу канча? 60 деп атабыз. 60 кеми бар. Кеми бар. Элдер канчага сурап атат потолок? 55ке. 55ке бербедиңизби анан? 55тен үстүн сураса берип берет экенсиз да демек, а? Ошондой. Жакшы. Мына бул дагы ушул теңдүү бука экен, ушуну дагы сурап көрөлү. Ассаламу алейкум, ака, жакшысызбы? Үйдөгүбү? Жок, алылган. Аха. Пулу канча? 70. 70 кеми бар. Канчага сурады элдер? Айта берсеңиз эми. Кеми бар да бирок. Кайсы канал? Жети бар. 70 кеми бар дейт. Мына ушуларды дагы сурап көрөлү. Ассаламу алейкум, ака, жакшысызбы? Пулу канча ушул буканын? 65. 65. Жашы кандай? 1 жашардан өткөн. 1 жаштан өткөн. 65 кеми бар. Потолок канчага сурады адамдар? 52ге бербедиңиз. 52ге сураптыр, ушул буканы бербептир. Так. Канча деп атасыз, ака? Канчага? 47ге сатылды дейт ушул бука. Мына. Ушул торпок 47ге сатылыптыр. Так. Ассаламу алейкум, аба, жакшысызбы? Канча деп атасыз экөөнү? 50ден кем бар. 50дөн кеми бар. 1 жаштан өткөн торпоктор да булар. Эркек. 1 жаштан өткөн эркек торпоктор 50дөн кеми бар дейт. Канча сурады? Экөөнү. Экөөнү 85 сураптыр, бербептир. Ассаламу алейкум, ака, жакшысызбы? Буканы канча деп атасыз пулун? 42, 42. 42. Болушу канча? Болушу 38. 38. Андан ылдый бербейсиз. 37ге сурадым. 37ге бербедиңиз. 37ге сураптыр, бербептир достор, мына. 37ден үстүнө берет экен демек. Так. Жаштары кандай, ака? Жаштары. Жаштары 1 жаштар да. 1 жаштан өтүп калган, а? Өтүп калган. Үйдөгүбү? Дыйканчылык. Пулу канча деп атасыз? Пулун 55тен деп атам. Экөөнү 55тен 110 миң дейт. Бирок элдер кеми бар, бар. Элдер канчага сурады? 97 сурады. Экөөнү. 100гө да жетпей атат экен да. Экөөнү 97 сурады дейт. Ассаламу алейкум, аба, жакшысызбы? 4 торпок кармапсыз, төртөө тең эркекпи? Эркек. Канча жашар булар? 1 жашар болуп калган, а? Канча деп атасыз эми пулун? 45тен. 45тен кеми бар. Сурап атчабы? Төртөө бирдей экен бойлору. Потолок канчага сурады? Потолок 38ге айланып атат. 38ге айланып атат дейт. Буга чейин саттыңыз бирөө жарым? Саттым экөөнү. Экөөнү саттыңыз. Бирге саттыңызбы экөөнү? Жок, чоңуну. Чоңуну. Канчага саттыңыз? 106 миң. А, чоң да, чоң экен да, значит. Так. Канча болду, ака? Айрабы?